Кыргыз-Тажик чек арасындагы курч абалдан Баткен областык биргелешкен ооруканасына жалпы 18 жаран бизге түштү. Анын бирөө гражданский, көпчүлүгү ошо аскер кызматкерлери. Бардык түшкөн жарандарга медициналык биринчи жардам көрсөтүлүп жатат. Дарыгерлер Кадамжай Кызылкиядан кошумча дарыгерлер күчтөр чакырылган. Бүгүнкү күндө бардык медицина кызматкерлери күчөтүнүн иш алып барууда. Ошондой эле айылдарда, жерлерде болгон жарат алган жарандарга Баткен областык үй-бүлөлүк медицина борборунун тез жардам бөлүмү жалпысынан 10 тез жардам кызматы бригадасын жеринде иш алып барып, ошол аскер кызматкерлер менен ошол жарандарды алып чыгуу боюнча жана областтык ооруканага жеткирүү боюнча оперативдик иш алып барып жатат. Ошондой эле бүгүнкү күндө кошумча Ош шаарынан дарыгерлер тобу келип жатышат, азыр келип калат. Ал эми Лейлек тарапта дагы бардык медицина кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте ал жакка дагы кайрылуулар болуп жатат. Мен ойлойм азыр ошол Лейлек тарапка дагы дарыгерлер тобун жөнөтүп, ал жакта да күчөтүүбүз азыркы күндө кооптуу болуп турат. Местолор жетишпейби? Бүгүнкү күндө жалпы ошол областтык ооруканада 270 койка орунду бар. Андан сырткары жана билесиздер COVID-19 илдетине каршы 90 койка илдетти даярдаганбыз. Аны дагы азыркы күнгө даярдык кылып койдук. Ал дагы даяр областта. Жарат алгандар эмнеден жарат алып жатат? Жарат алгандар көпчүлүк учуру ошо осколкадан, анан ошо минометтин осколкасынан, огнестрельный ранение алган аскер кызматкерлери, анан оор бейтаптарды ушул өзүбүз реанимация бөлүмүндө карап, тийиштүү жардам көрсөтүп атабыз. Эгерде өтө оор кооптуу Бишкек шаарына жөнөтүү керек болсо, мен ойлойм ал жакка дагы жөнөтөбүз. Жоготуулар барбы? Жоготуулар бар.